бисмиллахи рахмани рахим бүгін кыргызстанда дагы матхалия уусу менен уулангандар аябай көбөйүп баратышат мына устаздарын матхали екенін айтып қойсам үркіп кетишет өздері мазхабчылык фанатизм ал адашуу деп айтып алып өздөрү кантип матхалия мазхабын кармап алганын билбей калышат матхалилердин тогуз белгисинин бүгінгі бүгүнкү бүгінгі бүгүнкү молдолордун фанаттарша фанаттарча кармап мына чындык ошондой ачуу болот ошондуктан алымдар айтышат эгер бир адамды сүйсең аны беріліп, ашыкча сүйбөгүн дейт эртең анын бир жаман жери чыгат аны жаман көрүп калышың мүмкүн дейт ошондой эле бир адамды ушундай жек көрсөң аша чаап кетпегин жек көрүүдө дейт анткени эртең аны сүйүп калышың мүмкүн дейт булардын кээ бир амалдарына суфийлерге дагы салыштырып окшотуп кел атабыз алардын бири өздөрүнүн устаздарын пайгамбардай сезип жаман бир көз караш айтып койсоң болду сени хизбиге чыгарышат адашууга бузукга чыгарат өзүнөн башка жамааттардагыларды баарын иттен төмөн көрүшөт бирок биз ахли сунна мутакалимдерди башка бидаатчыларды бидаат үчүн сын айтабыз жарыктайбыз бирок адам катары мамиле кылабыз насаат айтабыз ар биринин өзүнүн орду бар биздеги матхалилер арабияга барып окуп келген толиптерди өздөрүн ээрчип аткан молдолорун алар адашпайт көп жыл илим алып келген илим кантип адашып калат эле деп айтышат мына суфий матуриди мазхабчы фанаттардын сөзүн айтышат ошолордун бир түрү булар дагы ким көп окуп келсе эле хак жолду табып алган деп мына матуридилердин суфийлердин алардын дагы көбүрөөк окуп келгендери бар ошентсе эле түз акыйдада болуп калдыбы башында эле бат эле барганда эле батыл эле акыйдага түшүп калганын билбей илимсиз барат да анчалык чоң илим менен барбайт барганда эле батыл эле мазхабка түшүп алганын өзү дагы билбейт дагы сунун башы кандай болсо аягы да ошондой болот да биз бул фирханы жакшы билебиз толук изилдеп бүткөнбүз анткени башында өзүбүз -өз дагы ушул фирда жүргөнбүз азырақ болса дагы ошон үчүн баары далилденген толук далилденгенден кийин бүгүнкү биздеги толиптер дагы биздеги молдолордун дагы баарын экенин изилдеп сөздөрү менен өздөрүнүн сөздөрү менен өздөрүнүн сабактарын угуп баарын далилденгенден кийин матхали экенине толук ынангандан кийин анан айтып атабыз булардын эң маанилүү иши мындай баары чогулуп бүт ахли сүннаын аалымдардын үстүнөн сахабалардан баштап бүгүнкү алымдарга чейин сот өткөрүшөт баарын соттоп чыгышат карап чыгып ким залым падышасына жакпаган бир сөздү айткан болсо өмүрүндө же өздөрүнүн мазхабына каршы сөздөрдү айткан болсо ошентип жактырбаса эле болду ал аалымды канчалык улуу алым болбосун канчалык илимдүү болбосун аны хизби жахил деп жарыкташат ихуан харизи дегенден кийин деген эле деген ушул жахил хизби муптади деген сөздөрдү көп колдонушат булар саляфтардан баштап саляфтарга дагы рат беришкен аларга дагы жарык беришкен канча саляф алымдарына алардан кийинки аалымдарга муштахит амдарга да баарына рат берген алымдар бар кээ бир аалмдарына кээ бир аалымдары баарына берет кээ бир аалымдары мурдагы алымдарга саляфтарга жарык берүүдан бир аз коркушат эл көзүнө бирок бүгүнкү аалымдардын эч бирин калтырган эмес ал эми кээ бир бар мурдагылар да калтырган эмес карасаң үммөттө саналуу эле аалымдар калып калган болот хадис кусиде аллах айтат субан ким мага жакын болгон сүйүктүү пенделериме каршы чыкса мен ал адамга согуш ачамын деген аллахка эң жакын пенделер кимдер алымдар мына матхалилер аллах менен согушуп атышат ибн аббас айтат раанху аалымдарга зыян жеткирип жамандоо пайгамбарга зыян жеткирүү менен бирдей деди абдуллах ибн мубарак айтат малындарды аалымдарды ақыретін акыретин жоготот ал эми падышаны укпаса бул дейді. жоготот дейт имам ахмед айткан чоң аалымдарга акырат келтирүү бул чоң күнөөлөрдөн дейт харамды дагы чоң күнөөлөрдөн саид ибн мусаеп айтады, улуу табиин аалымдардын катасы менен туура жерин биз салыштырып чыгабыз дейт эгер катасы туура жерлерін сүннөткө дал келген жерлеринен көбүрөөк болсо анда ахлсүнаа кошпойбуз дейді ал эми турасы басымдуулук қылса қатасына қарағанда анда каталарына үзір беребиз дейді мына қатасы қанша көп болса дагы бирок тура жақтары андан көп болса катасына караганда турасы көбүрөөк болса анда каталарына көз жумабыз дейді каталарына үзір берилет кешірімді болады қаталарын бетине кое бербейбиз дегені қаталарын тақыр айтпай тура деп айтамыз деген емес қаталар айтылат ушул жерде адашты албагыла туура эмес деп айтылат бирок ал менен душмандашып аны ачыка чыгарып -чыға аны тилдеп сөгіп, қаралап, жамандап андай фитналарды кылбайбыз деген маани болот абдуллахим мубарак дагы айткан эгер адамдын суннага дал келген фатвалары қатасынан көбүрөөк болсо анда катасын жарыялабайбыз деген имам ахмад айткан исхак бизге кээ бир маселелерде каршы чыгып биз менен келишпесе бирок үммөткө көпүрө болгон динге көпүрө болгон мындай улуу алым жок деген мына карагыла көп маселелерде экөөнүн фатвалары бири бирине каршы келип калган имам ахмад аныкын туура эмес деген бири бирине келишпеген маселелер көп ошого карабастан карагыла башка алымды сыйлап мындай улуу алым жок деп атат пикир келишпей калсак дагы деп атат ал эми матхалилер эмне деп атышат бир сөз ээ бир аалмдардын үч төрт сөзү кээ бир аалымдардын бир сөзү үчүн жак жарык берип болду эч бир китеби окулбайт дегенге чейи барып атышат имам захаби айтат негизи сүннөттө жүргөн адам болсо сүннөтү издеп атса илим алып жүргөн такыба бир аалым болсо анын каталары кечиримдүү болот дейт биз анын ошол кетирген бидаатын мисалы ката кетирип бидаатка түшкөн болсо дагы ошол бидаатын албайбыз бирок башка жерлерин уга беребиз дейт тескерисинче биз андай аалымдарга дуа қылып қаталарын аллах кешірсін сурайбыз дейді мына ахли сүннанын мына ахли алымдары менен матхалилердин айтқан сөздерінің ортосундагы айырманы көргүлө матхалилердин тоғыз белгісін айтқан болсақ эми матхалилердин тогуз аты дагы бар тоғыз ат менен аталат алар қандай біріншісі матхалилер негізгі аты матхалилер анан кээ бирлер мурда жамилер деп айтышкан себебі аман али жами баштап берген кейін өліп кеткен дедік ошонун атынан жамилер деп дагы аташкан башында үчүнчү аты жаңы муржийлер төртүнчү аты мадиналык жамаат дейт мадинадан тараган алардын борбору мадина аалымдары көбүнчө мадинада ошон үчүн мадиналык жамаат деп айтышат бешинчи жарыкчылар алтынчы жалган салафийлер севдосалафиты деп коюшат жетинчи белгилүү фитначи фирка сегизинчи падышалардын малайлары дегенде ал белгілі белгилүү ошентип айтышат кээ бир алымдар тогузунчу ушакчы гыйбатчы фирка кээ бир аалымдар эле матхалия деп айтса кээ бир ишарат қылып башка аттары менен айтышат белгілерінің бірі бири жоққа жокко чыгарышат дедик бирок пайгамбарыбыз кыяматка чейин жихад уланат деген бола береді деген бирок бұлар амирсіз жихад болбойт деп тұрып бүгінгі тогут залымдарды амир деп туруп жихад жок дедиби бүгінгі тогут амирлер аларга жихадтын керегі жоқ алар мусулмандарды кырып салса дагы өзүмдүн жаным аман болсо болду жел жашоодо болсом болду дейт ошон үчүн ошого байлап туруп демек алар жихад кылбайбы жихад жок дешет эгер падышасы өзүнө керектүү болгон жерде жихад бар өзүнө пайдалуу болгон жерде жихад бар деп айт десе айтып беришет жихад бар деп жок болсо дагы бар деп айтышат мисалы ар бир жашооңдо ар бир булардын ар бир кадамында падышанын чечими керек буларга егер бирөө үй бүлөңө қол салса же мусулман еліңді жеріңді бастырып кирсе падышанын буйругун күтіп турат екенсің егер падыша буйрук бербей қойса анда тұрып беришиң керек екен мына өзүңдүн жаныңды коргош үшін дағы олардың амиринен болғандағы дагы тогут залым заалым падышасынан сурашың керек екен өзімнің жанымды коргосом болобу же үй бүлөмдү же мусулман элимди жеримди коргосом болобу деп сұрашың керек екен. жоқ десе анда коргобойт екенсің өзің жаныңды дагы субханалла өзүңдүн жаныңды коргош үчүн бирөөдөн сурайсыңбы бул коргонуу жихады деп да коет коргонуу жихадында эч кандай шарт жок бир эле шарты өзүңдүн жаныңды коргоп калышың керек эч кимден сурабай ал эми талап кылуу жихады болот бастырып кирүү анда өзүнүн шарттары бар кээ бир аалымдар мадхалилер жөнүндө эмне деген сөздөрүн келтирем абдулрахман абдул холих кувейттик алым. араб жарым аралындагы бидаачылардын башчылары булар мадхалилер деген шейх махмуд аль харби мадхалия дейді, матхалия фирқасы ахли сүннадан ажырап шыққан жахмилер деген жахмия мурджилері деген ахли сүннада болған, ахли сүннадан ажырап шыққан жахими болып кеткен тайпа дейді. Бұлардың негізгі мақсаты, адамдарды залым падышаларға мойын сундуруу дейт Бұлар дүйнөлүк полициядан исламға исламга зыяны дейт анткени булардын көрүнүшү булардын жүрүшү мусулманча дейт Бұлар мусулмандардын ішінен дейді. Исламға сырттағы душманға караганда ішінен шыққан душман қорқыныштырақ дейді шейх ибн жибри егер бір алым танымал болып баратса бұл матхалилер аларга іші күйіп, көр албастык қылышады, артынан жамандап түшүшөт мажмуа фихул ислами деген діни борбор аалымдары чогулуп жолдомо жазышкан алар айтышат азыр мусулмандардын көрүнүшүндө бир диний жамаат чыгып исламий далилдерди келтиришет ушундай бир жамаат болду алардын кылган иши аалымдардын катасын таап жарыя кылуу менен касташуу дейт аль харби айтат матхалилер эң жахил макулуктар булар уламаларды укпагыла деп ахли сунанын аалымдарына жарык берип жүрүп өзүнүн мазхабына гана чакырып натыйжада илимди өзүнүн масхабына гана чектеп коюшту дейт шейх муса шариф айтат улуумун фатфа бөлүмү саудиянын алдындар кеңеши матхаляны адашуучу деп бизди кайтарышкан деген шейх ибн баз өлөөрүнө жакын калганда ушундай кайрылуу катын жазып кеткен анда айтат азыр бир топ адамдар чыгып аалымдардын кээ бир катасын айтып ал жөнүндө эмне дейсиң бул жөнүндө эмне дейсиң деп сурап жарык берип аалымдардын каталарын айтып таратып абройлорун түшүрүп ошондой фитна кылып аткан адамдар тооба кылгыла артынан кафарат болуш үчүн силер жамандаган аалымдардын да, артынан жакшы сөздөрүңөрдү айткыла деп айтқан. шейх бакрабузей бұл фирқа фитнаны издегендер жана жақшылар дейт Бұлар бөлүп жарып мусулмандарга өзүнүн дінінде шек күмән жаратушы ооруну жуктуруп коюшту дейді шейх ася бұлардың жолу шайтан жолы деп айтқан мустафа л адави бұлардың қылып аткан иши шайтанның иши анткени пайғамбар саллаллаху алейхи башка бир мусулманга жаны каны жана аброю харам деп айткан дейт мына ад да жана башка аалымдар саудиянын алымдар кеңеши дагы матхалия деп бул фирха деп жарыкчылар мурдилер деп ачык айтышкан рат беришкен бул бир бөлүгү гана көп айта берсек алымдар буларга каршы айткан сөздөрү биз дагы буларды негизи бидаачы деп айтпайт элек эгер булар бидаатына катуу туруп бидатына даават кылып ошол бидааты үчүн душмандашпаганда ушул жерлеринде қата кетиришти деп ошентип чектелмекпиз Жоқ, бұлар тоқтап қалбай, ошо менен душмандашып қасташып кетишти анан бұлардың фитна экенин бұлардың турамес эмес жолдо түшкөнүн үшін, үчүн аларга берген туура келет биз бұлардың турамес екенін айтып алардан элди Бұлардың жарқын жаркын Мысалы, башқа башка адашуучу биачы ркаларды Мысалы, ашария матр сияқты, Öteki alimler de adam ordunda görüşmeydi. Onlar çok da eser Ali Mahal Üstündan'ın alımların geyirik hataları için onları da çok bir bir daha çıkarıp meyil hoş olmayan çektirirse daha meyilli. Özüne hoş olacağı olan bizden alımlar dokula okula, dokula de okula, başkalarının ne işini okup alırsa daha meyilli. Aniden giyin, özlerinin işini ötüp birbirininle bağırınca çarptı. O yüzden biz kimde hoşuz gerek. Sebebi башка фиркаларды айтса жахлн аалымдарын айтса баарын аалымдарыңар жарык берип койду аларды укпагыла да алар мутадилер алар адашуучулар бузукулар деп баарына жарык берди макул аларды укпайлы анда кимди угушубуз керек силердин аалымдарыңардыбы кимисин десек эмне деп жооп беришет матхалиниби же яхяныбы же жарб же базмул абдулатиф башмил бухари кимисин кайсы аалымды айтышат кайсы бир аалымды айтпасын сөзсүз башка бир аалымы ошол аалымга жарк берген болот өздөрүнүн ичинен дагы кайсы бир аалым болбосун жақ жарк жеген болот сөзсүз бир бирин жактаган болот демек натыйжада кайсы бир аалым айтпасын ага башка бир аалымыңар келип аны муктади деген аны биачы ал хаддади акмак деп айткан аны дагы укпайбыз деп айтабыз карагыла бул эмне деген башкаларды мейли өздөрүнүн ичинде баары бир бирин укпагла деп чыкса бул кандай жол мындай ойлонуп көрбөйсүңөрбү бул деген психикалык оорубу булардын дагы интернетте сабак беріп отқан кээ бир кошумча бар мысалы ар рухали сухайми туайжири ахмад әл хазими хисам сархан жана башкалар анан абдуразак ал бадри дагы кое беришет бирок негизи ал матхали эмес анын атасы шейх аббад матхалилерге Матқал, эмне дегенин айтып бердик эми жакында жалаң акыйда маселелерине киришебиз талаштуу таухид маселелери башталат ошондо дагы темаларды карап бул матхалилердин адашкан жерлери дагы айтылат аллах өзү адашуудан сактасын